Daha kimde? Sıra. Gelmeyecek yani. Свет өчкөндө эле бизде уже проблема, кышында особенно. Аныбыз өчөт, кайра кыйкырык, бакырык. Катина куруп бергенде атасыз да, же улап бериш керек беле? Суранып атабыз. Быйыл жардам берсеңер ушу домго отопленияга. Мириянын жери эмес экен бул. Эжекелердин өздөрүнүн жери. Да, карабы. Баланы сачка киргизе албайбыз. Сырабыз келет там кайра өйдөнөлүп 200 чейин чыгып кетет. Сиздин кезегиңизде өйдө ылдый жылган себеби льготный орундар болот ал жерде. Инвалидтерге, Мен силерге көп айтам. балалууларга. Бир садикти комиссия менен текшеришке суранам мен. Неге дегенде коррупция менен көп бала кирип кетет. Анын нерсени көп угабыз биз. Мен муну өзүм көзүм менен алайын. Фамилиясы ким? Кызыңыздын. Юлдашева жазып коңузчу. Ошо Ибраим көчөсүнүн аркылуудагы маршрутка жүрүшүп берсе деген. Султан Ибраимов көчөсүн быйыл асфальттайбыз. Метан заправкасы бүгүнкү күндө 70% иши бүттү. 30% иши бүтүп калса, 50 автобусту, 10 электроавтобустар калдык. 60 автобусту биз чоң көчөлөргө айландырабыз. Ошондо сөз түрдө Султан Ибраимов көчөсүнөн кесип өтө турган кылып каттап жүргүзөбүз аксакал. Анан урматтуу шаарыбыздын тургундары, биз 3 айлык шаарды көрктөндүрүү, жашылдандыруу, анан таза кармоо боюнча буйрукка кол койдум. Ошо буйруктун алкагында биздин управа жетекчиси, данкомдор, квартальный комитеттер, мекеме ишкананын жетекчилери, работниктери бардыгы чыгып шаардын тазалыгын карайт. Кар астына алып кеткен мусордун бардыгы жер бетине чыгат. Ошонун баарын тазалап, карап, актап, сырдап, жакшынакай алып булдап коздошубуз. Эгер кимде ким карабаса, кимде ким кылбаса, баягы жогоруда айтпадым, 1 миллион акча бөлүп берди көпүраларга депчи. Ошонун биз силер биринчисин алышыңар керек да, 500 миңчи биринчи орунда. Эгер так эле биз айтканга көнбөй, өзүңөрдүн билгениңерди кылып, тазалоо, эшигиңердин астын даже порядкка келтирбей турган болсоңор, эчтеке жок. Ошол управага 1 сом дагы акча бөлбөйбүз. Дуа кылайлы, себеби дегенде мына мэр мырза жигит, анын коллективи, келген жамаат туткан оорузлорду Кудай Таала кабыл кылсын. Мына тазалык көп нерселерди айтып атат. Анназафа минал ыйман дейт пайгамбар хадисте, тазалык ыймандан дейт. Бул ыйманга байланыштуу нерсе. Ыйманга басым жасайлы, мына көп айтамын. Үй бүлөлүк бактылуулук болсун, ыйман жылдар болсун, элге, журтка, динге кызмат кылган эр азаматтар көбөйө берсин. Амин. Рахматик я рахманир рахим.